Ассалому алейкум, туугандар! Кыргызский огород деп коет да буну. Үйдү салган, эшикти жаап коюп, өзү Россияга кетип калган. Жер мынандай каралбай турат. Ортодо бир эшек, она мен айткандай, мына жерде бир жаңгак, айланасын болсо полностью мына окшогон түт, кара тал, бака терек менен ороп койгон. Мына киргизский огород. Мына ушул жерге деген жок эле дегенде, эң аз дегенде 250 дарак батат. Жок дегенде ар бир дарак 50 килограммдан түшүм берсе, 10 тонна түшүм алып турса болот ушул жерден. Жок, туугандарым, ушундай кыласыздар да, бул жакшы эмес, туугандар. Мына баардыгыбыздыкы эле ушундай да. Баардык Кыргызстандын баардык 40 районун кыдырып келдим, мына кудум эле ушундай баардыгыбыздыкы. Анан дагы жаман жашайбыз, ана мына ол жаман, бул жаман, кечке бирөөнү жамандап отурабыз. Мына ойлонбойсуңарбы?